Ассалому алейкум, урматтуу Дони KG каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 22 август болду. 2026 жыл, Чүй облусу, Сокулук кой базарынан сиздерге койлордун бааларын тартып көрсөтөбүз, туугандар. Колдон келишинче каналды колдоп, бирден лайк басып көрүп туруңуздар. Реклама үчүн номерлер 077 388 350. Мындай болгон кочкорлор бар экен. Кочкор сезон башталды. Туугандар. Мынакей ээси барларынан тартып көрсөтөлү. Ассаламу алейкум, аба. Канчадан койлор? 60 миң сомдон. Тиштеричи? Эки тиш, төрт тиш дейт. 60 миң. Экөө төрт тиш, үчөө эки тиш экен мына. 60 миң сомдон. Рахмат. 60 миң сомдон сурап атат. Мыналарчы, козулар? Кимдики? Ар кандай? Бааларын айтып коесузбу? 25 миң сомдон 50 миң сомго чейин мынакей. Козулар. Чай сатабыз мал базарында. А, мал базарда жигиттер мына элдин камын ойлоп султан чай сатат экен. Ырдак түшпөйсүң. Канчадан бир султан чай? 100 сом, байке. 100 сом дейт. Мына 100 сом дейт. Алдыңыздарга алып келип берет экен. Жок, телефон номер айтып кетейинби? Айт. 508 14 13 13. Мына. Чала бериңиздер. Султан чай үйүңүздөргө чейин. Байке, айтайынбы? Айт. 155 100 476 147. Молодец. Улутуң орусбу? Ооба, байке. Молодец, кыргызча сүйлөп. Молодец, сени кыргыз, кыргыз. Макул. Мына жигиттер тартып коюңуз дейт. Жакшы, өтө жакшы кыргызча сүйлөп. Байке, Оу. аккаунт аты эмне, аккаунт? Ошо бул Дони KG деп чыгат. Дони KG деп чыгат. Кочкорлор канчадан экен? Ээси жокпу? Канчадан козулар? 3000 доллардан, э? Козу тиштер. Линиялары барбы? Линиялар граф. Граф дейт. Канча айлыктар? Ия. Канча ай? Башы 3,5дан башталат, аяк 6 ай. 6 айга чейин экен, 3,5 айдан, э? 3000 доллардан. Чөп жеп атпыз эми, мейли эми. Мынакей. Чөп жешип атат. Машалла, могуларды караңыздар, э. Мойнуна жиптерин көрдүңүздөрбү? Мына ушундайлардан айлаш керек. Телефон айтып коесуңбу? Телефон 0505 0505 83 83 73 09. 73 09 дейт. Жакшы. Кочкор канча экен, аба? 400. Сиздики? А, койбу бул? Кочкор экен деппин мен муну. 400 эне бала дейт. Мына. Кайсы козусу могу? Мынакей. Могу. Эме экен деппин да, кочкор көрсө желинип турбайбы, өтө чоң экен да. Желини. Ургач козусу менен 400 миң сом сурап атат. Линия кайсы? 80 дейт. Тишичи? 6 тиш жарып атат. 6 тиш жарып атыптыр мына, туугандар. Телефон айтасызбы? Же базардан көрөйүн деп чыктыңызбы? Соода бердиби мындай? Канчага чейин берди, сыр болбосо, аба? Айтыңчы. Я. 200 миң берди. Э? Телефон айтып коюңуз. Айтасызбы же мындай эле сатасызбы? Мындай эле. Макул, рахмат. Мындай эле сатам дейт. Телефон айтылбайт. Жүрүңүздөр, дагы көрсөтүп берейин. Туугандар. Мына кочкорлорду көрсөтөйүн. Туугандар. Кочкорлор. Кочкорлор, кара кочкорлор. Ассаламу алейкум, байке. Кочкорлор канчадан? Кандайсыз? 300. 300 миң дейт мына кочкорлор. Тишичи? 4 тиш дейт. Могучу сиздики? Могучу? Канча? 600. 600? Охо, торпокку мунуңуз. 600 дейт. Мындай болгон чоң кочкор экен, кара кочкор. 600 миң дейт, буну 400 миң дейт. Тайсон экен да, таза, э? Дагы эмне бар, байке, бүгүн? Могу кой кимдики? Сиздикиби? Охо, көз тийбесин. Кой чоң кой экен, э? Канча тиш коюңуз? 6 тиш. 6 тиш. Баасычы? 6000 доллар. Өзү эле? Же козусу барбы? Өзү эле экен, мына. Жакшы. Мына телефон айтасызбы сиз? 706 706 02 02 96 44. 96 44. Рахмат. Кээ бирдин телефон сурабай кетсем, айтат да, телефон номерин алып койбойсуң деп. Ва алейкум ассалам. Жакшысыздарбы? Вот KG беле? Жок, биздики Дон Кабар деген. Донго барбы? Ооба, канча экен козу? 110 деп чыгарып. 110 деп чыгарып атасыз. Ургач. 4 айлык. Анан базар канча берип атат? Базар 75 берди. 75 бердиби? Кермес дейт линия. Ургач, э? Ургачы. Козу. 20 плюс. 20 плюс дейт. Канча айлык? 4 айлык. 4 айлык экен. Телефон айтасызбы? Айтам. Айтып коюңуз. 702 0702 51 51 94 94 66. 66. Рахмат. Мына ушундай экен. Багасы дагы айтты. Канча? Я. Ар биреби? Бирөөбү? Бирөө 5000. Кочкорбу? 7 айлык. 7 айлык кочкорлор экен. 5000 доллар, 7000 доллар дейт. Энеси. А, бул энесиби? О, кой экен да? Мына кой. Козу. Жакшы. Аха, рахмат. Мына. 7 айлык. 7 айлык, э? Телефон айтасыз сиз? 705 705 329 329 328. 328. Кой канча тиш кой? 3 жаш. 3 жашпы? Разрез до конца. Ооба, көрүнүп турат мына разрез. До конца деп. Аха, рахмат. Байланышып көрүңүздөр, балким ушундайлардан алам дегендер болсо, көрүңүздөр. Жаңы эки тиш койлор экен, туугандар, мына. Караңыздар, чоң чоң койлордой эле бар экен. Булардын баалары канчадан, байке? 95тен курка. 95 дүңүнө. 11 баш. 11 башпы? 11 баш. 95 миң сомдон сурап атат. Жаш экен баары. Кочкор койдуңузбу, кое элексизби? Кечээ тоодон түшүрдүм. Кече тоодон түшүптүр. Жакшы кочкор койсоңуздар болот экен. Сүйлөшүү жолу барбы? Түшүрүп бересизби? Жол полуна түшүп берем. Жол полуна түшүрүп берет экен. Телефон айтып коюңуз. 0702 0702 428 428 890. 890 дейт. Чалыңыздар. Мондай болгон койлор. Жаш баардыгы. Бул теке канча? 25 дейт. 25 дейт экен. Ээси жок экен, э? 25 миң сом. Койлор канчадан, чарба? Ассаламу алейкум. Билбейсиңби? А, азыр ээси сүйлөшүп атат кишилер менен. Туугандар, мындай чарба койлордун баалары канчадан болуп атат дегендерге сурап берейин деп атам. Белки бешөөнү жактырбайсыз. Байке, бааларын айтып коесузбу? Канчадан болуп атат? Баасы 25тен. 25. Сатылабы булар? Же сатылдыбы? Сатылат. Сатылат 25тен. Тиштеричи, жаштары? Эки тиш, төрт тиш, алты тиш. Эки тиш, төрт тиш, алты тиш. Телефон айтып, бир онлайн сатасызбы? Ооба. Айтып коюңуз номер. 703 0703 99 99 82 54. Каяктын койлор булар? Көл. Көлдүк, Ысык көлдүк экен, э? Байланышсаңыздар болот. Рахмат. Байланышсаңыздар болот. Эмнени? Могу жигит тартып койду. Койбу бул? Токтуларбы? А, эми сага кантип өтөм? Ушул жерден көрсөтөйүн эми, туугандар. Канча тиш токтуларың? Эки тиш да? Эми эки тиш болуптур. Бааларычы? 2000 долларданбы? Линиясы барбы? Корабль дейт линия. Үйдө дагы бар. Жакшы, машалла. Телефонуңду айт анда. 705 97 37 20 дейт. Кайрылыңыздар, мына токтулар экен. Жалаң. Токтуларды алам дегендер болсо, көрүңүздөр. Мына ушул жерде кочкорлор бар экен, туугандар. Ha, дүңүнө сатасыңбы? Штуктата сата берем деп, тиштеричи? Эки тиш, эки тиш. Канчадан? Уруктукка дейт мына. 1000 доллардан. 1000 доллардан ар бирин тандап ала бересиздер 1000 доллардан. Мына. Ой, бо. 1000 доллардан дедиз, э? Баалар. Бул сатылган. Бул сатылган. Телефонду айтып коюңуз эми. 508 0508 16 16 34. 16 16 34. Мондай болгон кочкорлор. Эки тиш. Доставка уюштурасыз, э? Бар. Жети область. Буюрса таза кан дейт. 1000 доллардан сурап атат. Ал жагын сүйлөшөсүздөр өзүңүздөр. Мына козулар кетип атат. Шытыр шытыр. Уруктукабы? Мына бир тууганыбыз, байкебиз бул жерде уруктукка гигант кочкорлорду алып келиптир да базарга. Мына тиштеричи? Төрт тиштер. Мына төрт тиш кочкорлор экен. Бааларычы? Охо. 200дөн баалар. 200 миң сомдон мына кочкор. Жети область доставка уюштуруп бересиз, э? 200 миң сомдон дейт. Мындай болгон. Келишкен кочкорлор экен. А, барбы? Документтери бар экен. Чип бар, э? Чип бар. Чип бар, документтери бар экен. Анда Өзбекстанга деле кенен кирип кетет экен, э? А, булар дагы сиздикиби? Көз. Охо, могу суу дейт. Ушуну заказ кылып берет экенсиздер да? Жакшы, машалла, мына кочкорлорго суу берип аткан кезинен көрүңүздөр, мына. Ден соолуктары жакшы экен, ичтери, э? Могуга куюп коюңуз ошого. Буларды бааларын айтыңыз. Шулар 120дөн. Ар бириби? Ооба. Ар бири 120 миң сомдон экен. Тиштеричи? Эки тиштер. Эки тиш жалаң, эки тиш жаңы сайыптыр, мына. Ичинен бир тайсын бар экен, кара. Момундай. Мына. Сууга реклама да болуп турбайбы биякта. Телефонду айтып коюңуз эми кочкорлор боюнча. 709 менен. 0709 12 12 04 04 72 Ооба. 72. Мына кочкорлор. Биренби? Сууду уруп атат. Ден соолуктары өтө жакшы экен, көз тийбесин. Кочкорлор. Бул литрлеп сатасызбы, байке? Челектеп. Челектеп, э? Канча челеги? 40 сом. 40 сом экен, мына суу. Рахмат. Суу 40 сом дейт челеги. Чакалы.